Ассалому алейкум, урматтуу Баткабар 24 YouTube каналынын катталуучулары, кандайсыздар, амансыздарбы? Кафе иштеткендердин кулагына күмүш сырга, туугандар. Мынакей, кафе иштеткендер үчүн отун. Деги эле үйгө отун керек эле, отун жок дегендерге дагы монтип боолорун чоң чоң кылып боолап да коюшкан, туугандар. Бир боосу 100 сомдон. Бул жерде болсо тал, терек, жийденин отундары бар, туугандар. Баарысы куп-курук бойдон кургатылган. Алып барып эле жага берсеңиздер болот. Андыктан бунун адреси кайсыл жакта экен деп сурасаңыздар, бул Баткен шаарына караштуу Параң айылында. Параңда, туугандар. Экрандагы номерлерге чалып байланышып, «Баткабар 24төн алдык номериңизди» деп айтсаңыздар, бир портери 2,5 миң сом болот. Бирок чектөө жок, туугандар. Портерим канчалык көтөрө алат дегенче жүктөп кетсеңиздер дагы болот, туугандар. Болду, портериң толуп калды деп чектөө коюлбайт, туугандар. Андыктан чалыңыздар, барып портерге каалашыңыздарча басып кетсеңиздер болот. Баары куп-курук отун, туугандар.